Азыркы кинолор байыркыдагыдай озвучка болсо. Коля, эмнегедир менин вайфайым тартпай жатат го. Бул эмнеси? Капыр. Меники да тартпай калыптыр. Мынау иттин баласы вайфайдын акчасын сала элек окшойт да. Атаке, апаке, мени жөн жерден жемелебей келе. Мен вайфайдын акчасын төлөгөм. Балким, сиздер паролду туура эмес терип жаткансыңар. Сен эмне, жинди болгонсуңбу? Же эмне, бизди эч нерсе түшүнбөйт деп турасыңбы? Андай боло турган болчу болсо, анда бизге QR кодун жөнөт. Жарайт, атаке. Мен QR кодду ар бириңиздерге WhatsApp аркылуу өзүңүздөргө жөнөтөйүнбү же группага таштап жиберейинби? Албетте, группага жөнөтөсүң. Бирок группага таштаганда «Бир туугандар» деген группадан абайла. Ал группага салар менен апаңдын бир туугандары кошо келип, биздин гигабайтыбыз азайып кетет. Койсоңчу, Коля, бул эмне дегениң? Андай болсо, атаке, мен барайын дагы, терминалдан дагы акча салып келе калайын. Уулум, терминалдан байкап сал, башка жака түшүп калбасын. Жарайт, апаке.